Да, Акыл, Акыл, 5 минутка токтотуп туруң анда. Келиңиздер, жамаат. Ортого, ортого. Жыл. Сиздер ам бир команда болуп чыкпайсыздарбы, аксакалдар? Келиңиздер, туугандар. Конечно, ютубка чыгат. Келгиле, козу, оякка өткүлө. Өткүлө, өткүлө барыңар, э. Бияка өтүңүздөр. Аскар. Сүрүң, сүрүң. Таксыр, бияка өтүп алыңыздар, бияка. Биз шетке. Не дейбиз эми, мына биздин укканыбыз боюнча, бүгүн бир айттын айтар кыскартып, бир ынтымагыбызды чыңайбыз деп, мына организатор Чыңгыз окшойт. Жок, бар экен баары. Ушул балдарга рахмат. Не дейбиз, ушу ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Айтыңар маарек болсун, ынтымактуу болоюк. Баарыбыз жарымын тааныбайбыз да адамдар. Баарыбыз таанысаңар керек. Көрүшө берсек тааныйбыз го, каланчы. Не дейбиз? Максат эле биз бир элденбиз. Келип мына жерде ынтымактуу болуш керек. Ошол эле максатыбыз. Кел, кел, кел. Не дейбиз? Ушу маареке маанисти алар тегиз жеткирип, бир жылда эки жолу, үч жолу ушундай эме кылып турса, баарыбыз бири бирибизди тааныйбыз да. Жубайбыз кеткен, сизден бир эки сүйлөп коюңуз. Маашыларым, маашыларым, туугандарым, неме, мынау пул жыйышты бирдикте пул жыяйык. Ар ай 25-инде Сапура чайканасына барайык, баардыгыбыз. Баардыгыбыз иштейбиз да, балдар. Бул 300 сом, 300 сом иштеген болот. Шуну жыйсак, ар ким өзүбүзгө жакшы. Бул адам башы ар кыл иштер болот. Керек болот да, кимге кийин акча көп болсо, ошого жардам кылабыз. Өзүбүзгө эле жакшы болот. Ошону баардыгыбыз уюштурайык, бирдикте болоюк. Ошондо Өткөндө ушинтип бир жий болуп атат эле, ол эмне болду? Ошондо бир отчетуну көп көбөйүп коюп атат. Жок, угайык деп да эле. 25-ге немеге башташып, эки жолу көбөйүп койсо, 60 сом берип койсун, эмне болот? Адам башта иш бар. Ар күн иштер бар. Ошолорду. Эме кылып, мылтык сылтык деди. Булар эмне болду, эмне кылдыңар? Ошо акчасы турса эле болду. Болсо мына төрага толуктап сүйлөп койсун, айылдан коноктор келген экен. Биринчиден, ассаламу алейкум, башкаруучу туугандар. Жараткан Аллахка шүгүрлөр болсун. Бүгүн ушундай орозонун бүткөнүгө, орозо айткан улуу күндө биз биригип турабыз. Биздин ушинтип баардыгыбыздын башыбызды бириктиргенге себепчи болгон, атын айтсак куту сүйүнөт дейт, мына 80-жылкы Чыңгыз абага ыраазычылык билдирип коеюн. Жана ошондой. А, Чыңгыз аба, бияка чыгың. Кылган иштердин аркасында турган ушул уюштуруу тобундагы абаларыбызга бир ыраазычылык билдирип, кол чаап коеюн. Биздин негизги максат баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, ушул жерде жакшы сөз, жакшы тилектерди эле кылыш негизичи. Анан көпчүлүктө көп түшүнүк пайда болуп калып атат, баягы эле пул жыйыш дегенчи. Эми ошону биз сал башкачараак алмаштырышыбыз керек негизичи. Баардыгы эле жыйылган жерде жыйын болот экен, тиричилик экен, кыймылар экен. Ошого не дейбиз, мына активный катышайык баардыгыбыз, жокторду жоктоюк, көргөндөрдү эстеп калайык дегендей, а? Ошол негизи. Анан бизде мына ушул уюштуруу тобунда аксакалдар бар. Абдулакат аба менен Асылбек аба сүйлөп койсун. Ке, Асылбек аба. Урматтуу жамаат, баарыңардын бүгүнкү айт байрамыңар менен. Мынан бияк Насыр аба айткандай, ушу ынтымакта, биримдикте болуп, ушу жыйды-жыйдыга дагы жакшы жыйылып турсаңар, ар 25те отуруп атабыз. Мына мынча көп экенбиз, бир 10-15 эле барып атабыз да. Ошол Абдулакат аба, бир ооз. Орто өзү кандай? Эми мына азыр бул жерде карасак, көп экенбиз да, башкаруучуларчы. Ушундай эмеге чакырган чакырганда эми баардыгынын баары ушул жерде. 300 сомго түшүрүп койдук азыр баягы 1000 сомдучу. 300 сомдон айга жыйнап турсак, анан эми Кудай сактасын, жамандык эмес, жакшылыктарга эле бөлүнсүн ошол пулдарыбыз. Ошентип баардыгыбыз бирдикте болуп жыйнасак, акчабыз көбөйүп, бир айылга бир нерсеге керек болсо, ошого иштетебиз, болбосо заманыбыз тынч болсо дейм. Ошого эми катык тийбесин айтсам, бере электер берсеңер жакшы болот эле да. Эми кимимди карап айтышты билбейм да, эми бербегендер өзүңөр билесиңер да. Өзүңөр билип эле берип, биз бир жерге алып кеткен жокпуз. Мен же Тагай Мурат же неме Асылбек же немелер. Ошо Пасхарга эле жыйнап атабыз өзүбүздүн айылга эле. Ошого эме жагынан карап койгула дагы, мындай 300 сом эле бир айга. Болбосо кааласаңар бир жылга берип койсоңор ам болот. Кийинсилерди биз издеп жүрбөйбүз. Ошол. Кулакка жакпайт. А уюштуруучулар жаман көргөндө любой жерде тетиратың алар. Анан айтсак, жаман көрөсүңөр, муну менен иш болбойт. Айтып эле, фаланчы неме. Абла. Неме, карап, мына канча Списокто жоксуң дейм. калып кетти деп. Шуну мына аябай көп экенбиз. Ал кебегени канча бар, а? Кебегенибиз ам бар да. Мына андайдан эме. Дагы мен бир предложение айтайын, э. Бул нерсени кылып, кылып чарчадык да. Эмнеге адам көп барбай калат десе, баягы взнос неме болуп калып атат да, кымбат болуп калып атат. Кээ бири таппай койсоң барбай калып атат. Ошон үчүн алеги сабыр деп жааган жамгырдан тып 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 деген семетти тешип өтүп кетет. Ошон үчүн муну 200 сомдон эле кылыш керек дагы. Өткө ашка барганда эми жанынан берип аш жеп келип атат да. Көрдүңбү? Ошону тартынат да, көп барбай калып атат. Ошону мисалы үчүн 15 адам баргыча. 300 сомдон 15 адамдыкы 450 сом болот, мисалы да. Жок, 4500 сом болобу. Неме барса, 30 адам барса, 200 сомдон 6000 сом болот. Анан жамааттан көбүрөөк болот. Анан баарын кылып көрдүк да, 500дөн акыры барып адамдарды таппай калабыз. Анан баары түшүп түшүп, анан дагы чогулуп, мындай тетрадь болуш керек. Тетрадь, шак шак ошолерди койдукпу, дуба бердикпи, бети жүзү эле мындай эле даңгал эркек. Сен калайчы, эмнеге сен катышпайсың? Өзүң кандай, кандайчы эле ортого салып салып койсоң, сен адамга мисалы неме болот да. Аксталар хаммасini берет, берет. Ошентип, анан баягы тез жыйылат да. Кымбат кылбасаң, башка барып 300 сом берсе, дагы 300 сом, 600 сом, мынча мынча иштеген адам сал неме болуп калат да, мындай оорураактай болуп калат. Бул 300 сом, 200 сом, башка же 300 сом, 200 сом, ничего, неме болуп калат. Жанагындай 5 сом болот экен. Эми бир айда 5 сом аяк буяка тыгып, ушуягын жеңилдете бериш керек. Анан ынтымаган күчөйт, анан адам барган адам хам көп болот, неме хам көп түшөт. Сен жыйылсаң, тез болот. Ал Осман айтып, 15 адам, 10 адам калат, ушинтет дагы, аркага кете берет да. Бир эле ташаганда дагы да көп жыйып ала албайсың да. Ошон үчүн буягын хам карап көрүң. Анан тетрадь дайым болуш керек. Ушундай чогулган жерде шак шап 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 бирөө келет, жанында ошондой ай ирик болуп калат мага деп, 3 ай, 4 айлыгын пул берип коет. Муну ошо биз бул нерсечи көтөрүлгөндөн түштү. Бул мына Аблахат билет да, Аблахат. 1000 сом болуп атты. Ошону өткөндө баардык бетте мынау укканы бар, укпаганы бар, Асылбек, сиз бар негизи. 300 сомго түшүрдүк, а, Тагай Мурат, а? Баардыгы жамаат майли деген да, насрашта. Муну билбейм эми, сиздер эмне дейсиздер. Мен оюмча, муну жөн эле жайга эле коюп коюш керек дейм да. Койду эле. Мисалы, мындай да, мындай. Барбаганы барбай эле койсун, ашкачы. Жебей эле койсун, мына эч ким заставлять этпейт. Мисалы, сен 89бу? 89дон битте канча болсоң дагы да. Битте представитель барсын, пулун берип койсун, болду. Мисалы, 78де мен барайын, мен жанымда барбы, 78дин баардыгы берип коеюн. Кийин өзү алып алат олчу, наргыларда. Менин оюм ушул. Эми буга эмне дейсиздер дейм. Жок, эми бул насрашта эч ким шагыра барбайт бетте. Кээ бир барганы бар, барбаганы бар да. Ошол менин сөзүм ушул да. Биздин кассабыз ушу. Бул постоянно баардык группада барсыңар да. Бул постоянно неме картасында болуп турат. Барбаган болсо, картага дагы которуп койсо болот. Туурабы? Айтып кетейин, а? Биз негизги максат бул баягы мына тополоң чыгып, ушуну жыйышка биз аргасыз болдук да негизичи. Анан бул жыйыш боюнча, жыйыштын результаты боюнча биздин айылда өйдө ылдый сөздөр жүрөт. Билесиздер, а? Себеби Бишкек тартипти, режимди катты койгон, 50%. Максаты, дагы бир жолу эл үчүн түшүндүрүп коеюн, укпагандар үчүн. Бул деген мен патриотмун, айылда жашаймын, мен шейитти коргоймун деп алам деген адамдын чонтоюга биздин фонддон жардам болсун деген максатта эле 50ти беребиз. Ол өзү документти тууралайт, өзү биз алып берип жардамдашып коебуз, акчаны берип. Башка маселеде ол өзүнүкү, өзүнүн менчиги. Оны эч ким эртеге сен бизден пул алгансың, бияка чык, бияка чык дегенге биздин мына берип аткан, пул берип аткандар билип коюшубуз керек. Биз эртеңки күнү требовать этпешибиз керек. Шуну эң главный билишибиз керек. Себеби эртеңки күнү биздин айылда кечээ жаш бала, например, өтүп кетти. Эч ким эчтеке кылган деле жок. Ол бала жөнүндө маселе козголгон эч жерде жок. Өлгөндүн өзүгө эле кыйын болду. Ошол себептен эртеңки күнү бирөөнүн өлгөнгө өлүп кете берет. Аркасында калган семьясы башкаларга биз себепчи болуп калбайык. Себеби бул аты жаман. Бул сөзсүз эле тополоңдо пайдасы тийиши мүмкүн, бирок тынччылыкта бунун пайдасынан зыяны көбүрөөк болушу мүмкүн. Муну билесиз. Бирок Ошол немени сактап турдук, 3-4 ай сактадык. Бүгүнкү күнү биздин алдыбызга, кудай кааласа, мына бүгүн келди, мына 89-жылкы Кубат менен мына Айбек айылдан келдилер. Бүгүн мына нерабочий день болуп калды, эртең рабочий день башталса, биз, кудай кааласа, кеңири результатын берип, элге отчетун беребиз. Бул жөн эле турат, ол бул деген сөздөргө бул жооп берет. Bitta duo qilingizlar amma. 5 сом берип алган. Bitta duo qilingizlar. Жок, сунуш пикирлер болсо айтып алыңыздар. Арканан сасытпайчы. Шээрде айтып барга. Онда ошо 25 постоянно ошондо чогулуп атабы? Кудай буюрса, кийинкиси тоого чыгабыз. Таза абада машвара кылабыз. Ал жаштар көппүз да биякта. Карыларды эсептесек 10 чакты эле калды. Шуну 300 сомдон, 300 сомдон кылбай эле, 500 сомдон кылып жийип эле, ошонун арасынан 500 сомдон, мисалы, 300 сомдон жийип атабыз, 150 сомдон бир карылар барып аш жеп, бирөө барып заказ кылып, ушулар эле барып шээрде сүйлөшүп кеңешсе, ушуларды уксакчы, мисалы үчүн, аксакалдарды уксак, биз жаштар ham көтөрүлөбүз да. Анан өткөн катуураак болбосок, мисалы үчүн, бияка айтканда көп нерсеге төлөп калабыз лишний. Ошол расход канча көп болуп атат, ошол расходду фондко кошуп койсок кайта. Ушу 10 аксакалыбыз барып жерде сүйлөшүп, дуа кылып, эмне кылып атат, эмне болуп атат, кеңешип ушулар айтса бизге. А биз ошону аткарып, ошол аксакалдар айтты деп кылсак, мисалы үчүн, шариятта алдыга жылабыз да. Анан баягы барып алсак, 5-6 аксакал алды болду десек, бу деди, бу десек, бу деди десек, анда жаштардын арасынан ынтымак кетет да, ынтымак кетет. Ошон үчүн баягы кошуналар али аксакалдарын угат го. Биз деле ошо аксакалдарды уксак, барып сыйлап койсок ушуларды, канчалык бизде көтөрүлөт да, жаштарынан ынтымак болот, эме болот, аксакалдар чечти. А мисалы үчүн биз барып чечип койсок, жаш эле туруп алып, эч нерсе эмей, кечээ келип чечип койду дейт да. Жок, акыл жаштан деген да. Акыл жаштан, ушулар сыйласак жакшы болот да, мисалы үчүн. Бир айда бир жолу 500. 300 проблема болуп атат. 300. 300дан сакура эмес. 200бү 300 көтөрүп койлогон эле эле. Ал жерде эле күн болуп калды. Сакура барсаң, күн ыстык, айнекти ач, кондиционерди иштеп, ал жерде кең жүрүп отурайт мына жерде. Мына жерде эле сакура деп жазып турсуң. Ойдан постоянно болот. Албетте, арзандан түшөт мына жерде. Базарда жок даярдык. Эң сөз куркабасын бисмилла деп туруп, 2 айга жыл очередь берсин. Уюштуруп берсин, биз пулну беребиз, уюштуруп тез расход кылабыз. Ана тетрад. Шак, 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 шеркем алып коюш керек. Жыл алсын. Мына жерге эле келе, күн ысып калды, отуруп Тупа туруп мына жан. Эй, сакура и так. Кана, дуа кылыңыздар анда. Башка Баш ийели, кем дегенде келейли, балдар кабар жетсе келип, мына жерде кызмат уюштурайлы. Убакыт табабыз. 25 десе, 25, 26, бул жамааттын иши. 300 лира коет болсоң, азыраак коет, ушинтип чырлап койсоң болот да. Келип футболуңарды дагы ойнойсуңар. Баары бир стадионго.